Тынчтык, бакуватчылык жана өз ара ишеним үчүн өнөктөштүк. Борбор Азия жана Корея Республикасынын парламент жетекчилеринин башын бириктирген жолугушуу. Бүгүн Кыргызстанда 45 жаңы объект ачылды. Өндүрүш, турак үйлөр, балабакча жана башка имараттар пайдаланууга берилди. Бүйүр кызыткан беттеш, эртең Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Түндүк Кореянын курамасы менен беттешет. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Евразия экономикалык бирлигинин бажы кодекси жөнүндө келишимге өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу протокол ратификацияланды. Президент Садыр Жапаров 2023 жылдын 25 декабрында Санкт-Петербург шаарында кол коюлган 2017 жылдын 11 апрелиндеги Евразия экономикалык бирлигинин бажы кодекси жөнүндө келишимге өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу протоколду ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Мыйзам 2024 жылдын 18 сентябрында Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши тарабынан кабыл алынган. Аталган протокол менен 2017 жылдын 11 апрелиндеги Евразия экономикалык бирлигинин бажы кодексине өзгөртүүлөр киргизилип, аларга ылайык ЯЭПтин бажы аймагына электрондук соода товарларды ташып келүүнүн тартибин жана шарттарын, аларды ЯЭПтин бажы аймагында жайгаштырууну жана пайдаланууну, бажы операцияларын жүргүзүүнү, электрондук соода товарларды убактылуу сактоого, бажылык декларацияны лого жана чыгарууга, электрондук соода товарларга карата бажылык бажы кампасынын жол жоболорун колдонуунун өзгөчөлүктөрүн, ошондой эле бажы алымдарын колдонууну аныктайт. Тынчтык, бакуватчылык жана өз ара ишеним үчүн өнөктөштүк аталышындагы кезектеги жолугушуунун өтүп жатканы чоң мааниге ээ. Бул туурасында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев бүгүн Ашкабат шаарында Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана Корея Республикасынын парламенттеринин жетекчилеринин экинчи жолугушуусунда сөз сүйлөп жатып билдирди. Төрага: «Анткени биз күч аракеттерибизди бириктирүү аркылуу гана өлкөлөрүбүздүн гүлдөп өнүгүүсүнө өбөлгө түз алабыз» деди. Ал эми жолугушууда Борбор Азия мамлекеттери менен Корея Республикасынын байланышын бекемдөө багытындагы сунуш пикирлер талкууланып, кызматташтыкты арттырууда парламенттердин ролу тууралуу сөз болду. Кыргызстан 2030 жылга чейин мыкты 30 өлкөнүн катарына кирүүнү көздөп жатат. Бул туурасында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Түркмөнстандын Борбор калаасы Ашхабадта өтүп жаткан Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана Корея Республикасынын парламенттеринин жетекчилеринин экинчи жолугушуусунда сөз сүйлөп жатып билдирди. Төрага бул багытта өлкө башчысы тарабынан олуттуу милдеттер коюлганын, ага ылайык парламентте керектүү мыйзамдарды ыкчам кабыл алып, ири реформаларды ишке ашырууда маанилүү ролду ойноп келерин белгиледи. Төрага өз сөзүндө Кыргызстандын экономикасы динамикалуу өнүгүп, ири реформалар ишке ашырылып жатканын, айрыкча чакан жана орто көлөмдөгү ишканаларды өнүктүрүү жаатында алгылыктуу иштер жүргүзүлүүдө. Алсак, ички дүң продукциябыздын орточо өсүү темпи соңку 3 жылда 7% төмөн болбогонун белгиледи. Кыргызстан тоолуу өлкө болгондуктан жердин 90% тоолор элейт. Төрага экология маселесине да токтолуп, Кыргызстан 2027 жылы Бишкек плюс 25 аталышындагы 2-чи глобалдык тоо саммитин өткөрүүнү пландап жатканын, андыктан эл аралык иш-чарага активдүү катышууга чакырды. Кыргызстан тоолуу өлкө катары, анын аймагы 90% ашуун тоолор менен капталган, климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөштүн алдыңкы сабында турат. Кыргызстан 2027 жылы Бишкек плюс 25 экинчи глобалдык тоо саммитин өткөрүүнү пландап жатат. Учурдан пайдаланып сиздерди аталган иш-чарага активдүү катышууга чакырып кетмекчимин. Сөзүнүн аягында парламент жетекчиси дүйнөдөгү эң алдыңкы экономикалардын бири катары Корея Республикасынын технологиялык инновациялар, өнөр жай жана айыл чарба жаатында баалуу тажрыйбасы бар экенин белгиледи. Ал эми Борбор Азия туруктуу өнүгүү үчүн зор ресурстарга, потенциалга ээ. Андыктан орток максаттарга жетүү үчүн тыгыз иш алып барып, мында парламенттер аралык диалогтун мааниси чоң экенин билдирди. Кыргыз Республикасы, Корея Республикасы жана Борбор Азия өлкөлөрү менен болгон көп жылдык мамилелерди жогору баалайт жана бул өнөктөштүктөн келечек үчүн зор
потенциалар көрөт. Парламенттик дипломатия мамлекеттер аралык кызматташтыкты өнүктүрүүдө кубаттуу курал экенин дагы бир жолу баса белгилегим келет. Бул ыңгайда Корей тараптын парламенттердин башчыларынын деңгээлинде форматты түзүү боюнча демилгесин жана анын биринчи отурумун былтыр өткөргөнүн жогору баалайбыз. Бул аянтча дагы көп жылдар бою жашай берет жана биздин байланыштарды кеңейтүү жана бекемдөө үчүн негиз болуп кызмат кылат деп толук ишенем. Андан кийин жыйынга келген парламент жетекчилерине сөз берилди. Якында, яны 27 октябрда Өзбекстан Республикасы Алий Мажилисинин Канунчулук палатасына. Жакында 27 октябрда Өзбекстан Республикасынын Алий Мажилисинин мыйзам чыгаруу палатасынын жергиликтүү кеңештерине шайлоолор өтөт. Бул шайлоо Өзбекстандын жаңы конституциясынын негизинде өтөт. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, шайлоодо Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана Корея Республикасынын парламенттеринин өкүлдөрүн байкоочу катары күтөбүз. Урматтуу достор, бүгүнкү иш-чарада кызматташтык алакаларын жакшыртуу механизмдери тууралуу жакшы пикирлер айтылды. Мен аны толук колдоп, кубаттайм жана кошулам. Тагыраак айтканда, биз парламент тер аралык жана мамлекеттер ортосундагы алаканы күчөтүүгө кызыктарбыз. В завершении выражаю уверенность, что Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана Корея Республикасынын парламенттеринин жетекчилеринин экинчи жолку жолугушуусу биздин мамлекеттердин кызматташуусун жаңы деңгээлге чыгарууга жардам берет деп ишенем. Бул жолугушууда кабыл алынган декларация биздин мындан аркы кызматташуубузга оң натыйжасын берет деген үмүттөбүз. Протоколго ылайык Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев андан кийин Ашхабад шаарында өтүп жаткан 5+1 форматындагы жолугушууда Корея Республикасынын Улуттук Ассамблеясынын төрагасы Ву Вон Шик менен баарлашты. Тараптар парламенттер аралык аны менен катар эки өлкөнүн социалдык, экономикалык, маданий, гуманитардык байланыштар боюнча талкуулашты. Парламент жетекчиси Корея Республикасынын Улуттук Ассамблеясынын төрагасын Кыргызстанга расмий сапары менен келип кетүүгө чакырды. Белгилесек, Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев аталган иш-чарага 13 октябрда расмий иш сапары менен барып, төраганы Ашхабад шаарындагы эл аралык аэропорттон Түркмөнстандын мажилисинин төрагасынын орун басары Гахрман Розыев баштаган жетекчилер тосуп алган. Ал эми 2 күнгө созулган иш-чаранын алкагында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Түркмөнстандын президенти Сердар Бердимухаметов менен жолугушары күтүлүүдө. Акылай Маратова, Мурадил Муратбеков, New TV. Бүгүн Кыргызстандын бардык аймактарында 45 жаңы объект ачылды. Булар Баткен облусунун 25 жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналып ишке берилди. Бул тууралуу өкмөттөн билдирди. Аларды министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров онлайн режимде ачты. Буга чейин да өлкөнүн көз карандысыздык майрамында республика боюнча 100 чоң, орто, чакан өнөр жай ишканалары жана 100 социалдык объектилер ачылган. Бүгүн Баткен облусунда 25, Ош облусунда 10, Ысык Көл облусунда 4, Нарын облусунда 3, Жалал Абадта 2 жана Талас облусунда 1 объект ачылды. Ишке берилген объекттердин арасында турак үйлөр, мектеп, бала бакча, өндүрүш ишканалары жана башкалары бар. Жакын каралыкта Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын айрым тилкелерин делимитациялоо процесси аяктайт. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен тарыхы элдин руханий мурасы аттуу эл аралык илимий практикалык конференцияда билдирди. Кудай буйруса, жакынкы арада коңшулар менен чек ара маселесин талкуулап бүтөбүз. Мурдагыдай кайсы жер биздики, кайсы жер башканыкы деген нерсе болбойт. Бардыгын мыйзам чегинде чечип, жерибизди көздүн карегиндей сактоого мүмкүнчүлүк түзүлөт деген УКМКнын төрагасы. Камчыбек Ташиев муну бийликтин жетишкендиги деп атап, кыргыз жерин көздүн карегиндей сактай турганын айтты. Белгилей кетсек, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгын жана Баткен облусунун 25 жылдыгын белгилөөнүн алкагында Баткендин тарыхы элдин руханий мурасы аттуу эл аралык илимий практикалык конференция өттү.
Kumtör Gold Company Jabık Akcionerdik Koomu 2024 yılın 9 ayında Kumtör'dün 7 tonna 960 kilogram altın kazılganın bul belgilengen plandan 81 kilogramga köp ekendigin bildirdi. Yanvar-sentyabr aylarında Kumtör Gold Company işkanasının girişesi 579,8 milyon dolardı tüzdü. Taza payda 216,6 milyon dolarga jetti. İşkana salık jana başka tölümdör türünde bütçetke 10 milyard 37 milyon сом төктү. Бул тууралуу компаниянын 9 айдагы өндүрүштүк ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы боюнча отчётунда айтылат. 4-октябрда Кумтөр Gold Company Кумтөрдөн казылган тоо-текте алтындын үлүшү төмөн болгондуктан генден алтын өндүрүү быйыл мурдагы жылдарга салыштырмалуу аз болорун кабарлаган. Ишкана бул тоо-ген өндүрүшүндө кадыресе көрүнүш экени. Алтын өндүрүүдөгү мындай өйдө ылдый абал Кумтөрдүн тарыхында көп эле жолу болгонун кошумчалаган. Кыргызстанда ушул жылдын 8 айында ички иштер органдарынын маалыматтарды каттоо электрондук журналына 10567 үй-бүлөлүк зомбулук фактысы катталды. Бул 2023 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 24,1% же 2055 учурга көп. Былтыр 8 айда 8512 факты катталган. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык зомбулукка кабылган адамдарга 9425 коргоо ордери берилген. Анын ичинен 8976'sı ayaldarga 449'u erkeklerge verilgen. Hukuk buzullar jönünde kodekstin 70-ci berinesi üy-bülölük zombuluk menen 2611 protokol tüzülüp sot organlarının karosuna jönötülgön. Tüzülgön protokoldor boyunca 933 adam koomduk işke tartılsa 1285 kişi kamak alıngan. Sonku jıldarı Kırgızstan'da ayaldarga jana baldarga karşı ürey uçurgan zombuluk faktıları katталууда. Бишкекте атышуудан жаракат алган бокс боюнча улуттук курамынын мурдагы улук машыктыруучусу Жылдызбек Ниязалиев жалпы палатага которулду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейченалиев билдирди. Анын айтымында бейтаптын абалы оор деп бааланууда. Бейтап 2 литр кан жоготкон, азыр ал жалпы палатага которулду деди Бейченалиев. Эске салсак 10-октябрда спорт дүйнөсүндө төбөсү көрүнүп калган адамдардын ич-ара пикир келишпестигинен улам Бишкектеги бокс залдарынын биринде катылды. Натыйжада Айба уюмунун экстра класстагы рефериси Мукаш Ырсалиев каза таап, белгилүү машыктыруучу Жылдызбек Ниязалиев жардамчысы экөө ок жеп оорукананын жандандыруу бөлүмүндө экени айтылган. Окуядан кийин милиция кылмыш ишин козгоп, ички иштер министрлигинин жетекчилиги тергөөнүн жүрүшүн өз көзөмөлүнө алды. Бишкек Нарын Торугарт автоуна жолу Боом Капчыгайында таш кулатуу иштерине байланыштуу убактылуу жабылат. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, Бишкек Нарын Торугарт автожолунун 128-чи чакырымында таш кулатуу иштери 14-18 октябрда жүргүзүү пландалган. Жол коопсуздук кызматкерлери унаалардын кыймылын чектеп, бир тараптуу жабылат. Кезек күткөн транспорт каражаттары 30-40 жеткенде жол açılıp durat. Mekeme taş kulatuu işleri una jana temir jol koopsuzdugu üçün jürgüzülörün belgilip, jürgünçülördü saparga çıkardı, munu eskaluuga çakırdı. Боом Капчыгайында кооптуу таштарды кулатуу жана аларды тазалоо иштерин жүргүзүү үчүн жылына бир нече жолу унаалардын кыймылына чектөө киргизилип турат. Эртең Бишкекте Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Түндүк Кореянын курамасы менен беттешет. Кыргыз футбол биримдигинин маалыматына ылайык, бул оюн 2026 жылы боло турган футбол боюнча дүйнө чемпионатынын тандоо оюндарынын алкагында өтөт. Алдыда өтүүчү беттешке оюнчулардын даярдыгы жана камылгалары кандай жүрүп жатат, кийинки материалда. Эртең 15-чи октябрда Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо Кыргызстан менен Түндүк Кореянын ортосунда бүйүр кызыткан беттеш орун алат. Мындан улам бүгүн эки өлкөнүн курама командалары жыйын өткөрүп, даярдыктары тууралуу маалымат беришти. Алгач Түндүк Кореядан келген курама команданын оюнчулары камылгалары менен бөлүштү. Кыргызстан курама командасынын Өзбекстан менен болгон беттешине күбө болдук. Биз аны анализдеп оюнчуларга баа бере алдык. Биздин планыбыз бар. Ага ылайык команда эртең оюн көрсөтөт. Мындан тышкары менин оюмча биздин тайпадагы эң күчтүү командалар Иран менен Кыргызстандын командалары. Бирок албетте биздин курамынын эң башкы максаты дүйнө биринчилигине жолдомо алуу. Oyun uçurunda ar kanday nerseler bolup ketişi mümkün. Murunku oyundardan albette sabak aldık. Kaysı gana atağandaş bolbosun, upaylardı top toogu, jakşı oyun körsötüügö hareket kılış kerek.
Ал эми Кыргызстандын футбол боюнча курама командалары бул жолку атаандаштар күтүлгөндөн айырмаланып, оңой эмес экенин белгилешти. Дегени менен оюн талаасында татыктуу беттеш көрсөтүп, ийгиликтерди багындырууга дымак күч. Очень серьезно готовятся, настроены, у них есть свои плюсы. Даярдыктар бүт элек, адаттагыдай машыгуу уланууда. Бул жолу күтүлгөндөн айырмаланып атаандаш оңой эмес. Албетте биз өзүбүздүн күчүбүздү колдонобуз деп ишенем. Бизде бүгүн дагы бир күн бар. Демек жакшыраак даярданууга дагы убакыт бар. Значимых именно завтра. Каждая игра важна. Не только завтрашняя. Ар бир оюн биз үчүн маанилүү. Эртеңки оюндун баасы жана маанилүүлүгү канча экенин баарыбыз түшүнүп турабыз. Таблицадагы позициябызды өзгөртүү үчүн жеңишибиз керек. Бардык тараптан оюн маанилүү. Буга чейинки оюндар болуп өттү. Аны өзгөртүү мүмкүн эмес. 15 октябрда өтүүчү Кыргызстан менен Түндүк Кореянын футбол оюну учурунда Бишкекте коопсуздукка 3000ге жакын милиция кызматкери көзөмөл кылат. Тартип сакчылары футбол көрөрмандарын стадионго беттеш башталардан 2 саат эрте келүүгө чакырып, айнектен жана пластиктен жасалган заттарды алып кирүүгө тыюу салынарын эскертти. Эртең 15 октябрь күнү Борборуздун башка аренасы Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионунда Кыргызстан жана Түндүк Корея улуттук курама командасынын футбол боюнча беттеши өтөт. Оюнга коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыздоо боюнча Бишкек шаарынын ички иштер органдарына 3000ге жакын милиция кызматкерлери тартылат. Андыктан көрөрмандарга эскертүү катары трибунага өтүүдө көрүлүп жаткан коопсуздук чараларын түшүнүү менен мамиле жасап, кезек тыгындарын болтурбоо үчүн стадионго өз убагында кирүү максатында беттешке 2 саат мурда келүү зарыл экендигин билдиребиз. Стадиондун аймагында айнек жана пластикалык идиштерди, ошондой эле пиротехникалык буюмдарды алып кирүүгө жана спирт ичимдиктерин ичүүгө тыюу салынат. Кыргызстан футбол биримдигинин маалыматына ылайык, оюн 2026 жылы боло турган футбол боюнча дүйнө чемпионатынын тандоо оюндарынын алкагында өтөт. Ал Кыргызстан Түндүк Корея беттешин Сауд Арабиянын калыстар бригадасы тейлейт. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.